Материалдык байлыкка жете албаган эркектердин 10 түрү. Үйдүн башчысы эркек, демек үй-бүлөнү багуу да эркектин мойнунда. Бирок бүтүндөй бир үй-бүлөнү эмес. Өз жанын бага албаган эркектер бар. Акча табуу, майкөл сүткөлдө жашоо ар бир адамдын тилеги болсо керек. Бирок канчалык аракет кылса дагы жокчулуктан башы чыкпагандар да бар. Чынында акча табуу дагы адамдын кулк мүнөзүнө байланыштуу болуп саналат. Ушул күнгө чейин акча таба албай жүргөн эркектер кимдер? Келгиле чогуу карап көрөлү. Биринчи, тоокелдикке бара албай турган эркектер. Жаңы нерсени баштоодон корккон, ишти баштоодо өзүнө ишенбеген, кайратсыз эркектердин ийгиликке жетиши кыйын. Кыйын кырдаалдарда тоокел деп белди бекем буй албаган эркектер өз жанында бага албайт. Экинчи, өзүнүн пикири жок эркектер. Элдин сөзүн ээрчип, бирөөнүн пикирин өзүнүкүнөн бийик койгон, өзүнүн ою жок эркектер жетиштүү жашоодо жашай албайт. 3-чү, жалкоо эркектер. Оңой олжого жетүүнү ойлогон, даяр тамакка тап болгон, жанын кыйнабай турган жалкоо эркектен дөөлөттүү, атагы алыска чыкпаган кыйлуу азамат чыкпайт. 4-чү, атак-даңкты сүйгөн эркектер. Ашыкча кекирейген, мактанчак эркекте жакшылыкка жетпейт. Алар кылган ишинен дайын жок. Эчен бир кыйраткан ишин 50 жыл айтып, элди тажаткан эркектер. 5-чи, плансыз жашаган эркектер. Бүгүнкү таңды атырып, кечти күтүп алдына койгон максаты, кыялы жок жашаган эркектердин байлыкка жетиши күмөн. Бага ачылып, оңой олжого жетсе дагы аны сактап кала албайт. 6-чи, ысырапкор эркектер. Чакырган жерден калбаган, бар тапкан дүйнөсүн ичип жегенге, той топурга жумчаган эркектер да байый албайт. Мындай эркектер арак шарапка, кыз келиндерге акчасын коротуп салат. 7-чи. Үй бүлөсүндө сыйы жок эркектер. Үй бүлөсүндө жаратылуу иш кыла албаган, кадыр баркы жок, өз саясатын жүргүзө албаган эркектер да ушул тизмеде. 8-чи. Күмөн санаган эркектер. Эч кимге ишенбеген, бирөөнүн жетишкендигине ичи тарыган, ар бир сөздөн куйкум издеген эркектер дүйнө менен кадыр баркты жыйнай албайт. 9-чу. Айткан сөзүнө тура албаган эркектер. Орунсуз убада берген, айткан сөзүн аткара албаган эркектер өз жолун таба албайт. Мындайларда кадыр барк деген болбойт. 10-чу. Өзүнө отчет бере албаган эркектер. Мал жанын эптей албаган, не алып не койгонун билбей, эүү кетип, өзүнөн өзү түңүлүп жүргөн эркектер аз эмес. Алардын материалдык абалы да көңүл жубатарлык болбойт.